Нурпери Таштандиева 5 жылдан бери кассир болуп иштейт. Көп жылдар бою жумушунда кол менен иштеген кассалык аппаратты колдонуп келген. Бирок ал кардарлардын чакан агымы менен иштөө үчүн арналган. Кезек көп болгондо үлгүрбөй, ага кошумча кол аппаратта иштебей токтоп калчу. Акыркы 4 айдан бери дүкөн кызматкерлери ККМ аппаратына өтүшүп ыраазы болуп турган учурлары, жумуш күнүнөн кийин күндүн кирешеси бул аппарат тарабынан автоматтык түрдө эсептелет. О, бир топ эле кыскарды, аябай удобно. Бат иштейбиз, кишилерди да бат-баттан өткөзгөнгө аракет кылчу. А мурда ошону иногда зависать этип калчу, катып, анда да кыйналып калчу да. Дүкөндүн жетекчилиги кассалык аппаратты пилоттук долбоордун алкагында акысыз алган. Ишкер аны колдонууга өткөнү салык кызматы менен иш алып баруунун жана отчётторду кагаз түрүндө тапшыруунун зарылдыгы жок. Бардык түшкөн каражаттар автоматтык түрдө салык кызматынын маалымат базасына киргизилет. Бир сөз менен айтканда, контролдук кассалык машиналары ишкерлер үчүн ишмердүүлүгүн көзөмөлдөөнү жана ачык айкындуулукту камсыз кылууда. Уже как бы так называемых налоговых проверок у нас азыр салык кызматтарынын текшерүүлөрү болгон жок. Анткени бардык маалыматтар салык кызматына түздөн-түз дароо түшөт. Ошол себептен салык инспекциясынын бизге, биздин аларга эч кандай сурообуз же маселебиз жок. Дагы бир артыкчылыгы, мисалы мен дүкөндүн жетекчиси катары салык кызматынын сайты аркылуу кирешем тууралуу маалымат ала алам. Дүкөн ээси кошумча нарк салыгын төлөп жаткандыктан отчёттулук үчүн ага товар жеткирүүчүлөрдүн чектерди басуусу маанилүү. Деген менен өлкөдө бардык эле ишкерлердин көзөмөл кассалык аппараты жок болгондуктан маселе жаралууда, дейт ал. И мы со своей стороны, так как у нас как бы мы являемся плательщиками НДС. Биз кошумча нарк салыгын төлөгөн жаран катары товар жеткирүүчүлөрдүн чек басышына кызыктарбыз, бирок көп эле муну түшүнө бербейт жана ККМ колдонгонду билишпейт. Ошол себептен биз менен иштешкен товар жеткирүүчүлөргө жардам берип, үйрөтүп жатабыз. Мы им помогаем как бы пройти вот этот путь. Обучаем, подсказываем. Мындан улам ишкерлер тарабынан ар кандай түшүнбөстүктөр болбошу үчүн салык кызматы тарабынан түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Анын натыйжасында бир айда 8000 субъект кассалык аппарат колдонууга өткөн. Бүгүнкү күндө мындай аппаратты колдонгон субъекттердин жалпы саны 32000 ашты. Бул жерде айтып кетиш керек, патент менен иштейби же жалпы салык төлөө менен иштейби, ККМ колдонуудан эч кандай бошотууга жок. ККМ'ды бүттүк жанында колдонуш керек. Азыр жаңы кодекстин негизинде 128-чи статьянын негизинде ар баягы накталай акча соода жүргүзгөндө кассалык аппарат колдонуш керек. ККМ'де калкка кызмат көрсөтүүчү жана накталай же накталай эмес төлөмдөрдү жүзөгө ашыруучу ишкердик жана чарба жүргүзүүчү субъекттер милдеттүү түрдө колдонушу керек. Экономисттердин айтымында бул өлкөдөгү көмүскө экономиканын деңгээлин төмөндөтүп, салык тармагындагы коррупцияны жок кылууга өбөлгө болот. Бизде эң негизгиси ушул жанакы ишкерлердин саны, негизи ушул контролдук кассалык аппарат менен иштей турган сандары негизи бизде Кыргызстанда бир 160 миңдин тегереги. А бирок бүгүнкү күнгө чейин карап көрсөңөр болгону эле бир 30 миң эле колдонуп жүргөн да. Анан эми азыр мамлекет өзүнө ошондой бир милдеттенмелерди алды, бир 100 миң санын 100 миңге чейин бир чыгарайын деп атат да. Анан эми карап көргүлө ошол мына азыркы учурдагы анчамча иштерди башталган деле мына канча көмүскө экономикадан ушул каражаттар сыртка чыга баштады да, бюджетке канча акча түшө баштады. Бул деген өзүнчө бир чоң бир иш жүрүп аткандын мындай көрүнүшү болуп атат дагы. Мамлекеттик салык кызматы контролдук кассалык машиналарды колдонууга милдеттүү субъекттерди жергиликтүү салык органдарына кайрылууга чакырат. Белгилей кетсек, бүгүнкү күндө салык кызматы Керемет банк, РСК банк жана Айыл банк менен биргеликте орнотулган POS терминалы бар заманбап контролдук кассалык машиналарды орнотууда. Гибридтик контролдук кассалык машинасы акысыз берилет. Аны алуу үчүн салык органына гана кайрылуу керек. Рахат Кыдыр Токтоова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.